таза болсоң чыкпайсыңбы дегенге чейин кузчу заманың келди деген дагы ойлор айтылып атат. Бир, акыркы убактарда өзүңүздөргө маалым болгондой, ишкер болсун, кара дүйнөсү болсун, деги эле кыргыз жарандары ошол куугунтуктарды коштолуп кустуруулар менен эле калып кетпестен кээ бир деңгээлде өлүм менен да коштолуп кетип атат. Буга бир чындык ошол акыркы эле окуя Арсланбек Абдылдаев аганын сырдуу табышмактуу өлүмү мен да бир кыргыз жараны катары, мен да бир адам катары өзүмдүн жашоомдун коопсуздугу үчүн, өзүмдүн ден соолугумдун коопсуздугу үчүн ушул кадамдарга барбай койгон жокмун. Статистика боюнча акыркы 3 жылдын ичинде биздин кыргыз жарандарынын арасынан ошол түрмөдөн 150ден ашык жаран тирүү кирип өлүк чыгып атат. Бул да болсо чоң сигнал.